Ассалому алейкум, Машина Кейдж каналынын көрүүчүлөрү жана жазылуучулары! Ушул Hyundai Getz рестайлинг сатылууда. 2007 жылы чыгарылган, кыймылдаткычтын көлөмү 1.4, коробка механика. Төрт дөңгөлөгү тең кышкы, протекторлору жакшы абалда, ушундай куюлган дисктерде. Так, салон өтөлү. Төрт айнек тең электро көтөргүчтө, электро күзгүлөр, айнектердин блокировкасы, айдоочуда коопсуздук жаздыгы бар. Пробег 225 000 километр, кондиционер, печка, отургучтардын, алдыңкы отургучтардын жылытуу системасы бар. Так, багажный отсек жакты көрсөтөлү. Мындай плафон бар. Так, айтмакчы, полик дагы бар экен, жакшы. Запаска, домкрат бар экен. Так, ошондо кондиционерлердин патрубкасы, гидроусилитель рулянын бачогу, аккумулятор дагы жаңы коюлган экен. Мына эми баасын айта кетейин. Унаанын айтылыш баасы 320 000 сом. Унаа Ош шаарында болот. Унаа жөнүндө толугураак маалыматты ээсинен телефон чалып, сурап билип алсаңыздар болот. 772 15 55 05. WhatsApp бар, а? Биздин канал аркылуу ушинтип унааңыздарды жарыялап сатыңыздар. Ал үчүн Ош шаарына келип тартырганы убактыңыздар бар болсо, өзүбүз ушундай кылып тартып беребиз. Үйдөн отуруп алып да жарыялап сатсаңыздар болот. Унааны фотого, видеого тартып, WhatsApp номерибиз 701 118 118ге жөнөтсөңүздөр, жарыялап чыгарып беребиз. Андан сырткары да Машина Кейджи каналы бул унаалар менен токтолбойт. Башка мүлктөрүңүздөр бар болсо, ошол эле жер үйбү, жер тилкеби, батирлериңиздерби же сарай, мал жандыктарыңыздар да бар болсо, кандай бир кызмат төлөөлөрдү аткарсаңыздар, аларды дагы жарыялап бергени ар дайым даярбыз. Биздин кызматыбыздан пайдаланыңыздар демекчибиз. Видеобузга лайк басыңыздар, өз ой, сунуш, пикир, суроолоруңуздарды комментарийде жазып калтырсаңыздар болот. Көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат.